Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Қазақстан контрабандаға айыпталып қамаққа алынған жоғарғы кеңестің депутатына байланысты ештеңе жаңа жағдайларын ашықтады. Қошын өлкенің телеканалдарының бірі Дамирбек Асылбек ұлы қармаған ұшырда тартылған видеоны көрсетіп, аны трансұлттық қылмыстық топтың басшысы деп атады. Ошондой эле депутат менен кошо кармалган топтун мүчөлөрү контрабанда менен алектенип, акча таап келгенин мойнунга алып көрсөтмө берип жатканын көрүүгө болот. Алардын айтымында пара берүүдөн баш тарткан ишкерлердин товары чек арадан өткөрүлбөй же жүктөрү жоголуп кетип турган. Бир эле көзөмөл пункттун ар бири кызматкери бир нөмөттө миллион теңгеден ашык киреше таап келген. Бул иштердин башында Дамирбек Асылбек уулу турганы айтылууда. Ошондой эле видео материалда жогорку кеңештин депутаты Казакстандын жаран экени дагы бир жолу баса белгиленип, аны тастыктаган паспорттагы көрсөтүлдү. Казакстандын Алматы областында жол кырсыгында каза болгон кыргызстандыктардын саны 3-кө жетти. Кечээ күнү Бишкек Алматы жолунда биздин мекендештер бараткан жеңил унаа кырсыкка учурап 2 адам мерт кеткен. Ал эми машинанын айдоочусу оор абалда ооруканага түшүп башына операция жасалган, бирок эсине келбей түндө каза болгон. Андан башка дагы 2 жаран ооруканада дарыланууда. Маалыматтарга караганда автоунаанын айдоочусу рульду башкара албай калып автобус менен кагышкан. Ала Букар айынындағы Иштамберде кенинен өз алдынча алтын казган жергиликтүү тургундар суракка алынууда. Жалал-Абад областык милицияга кен иштетип жаткан компаниянын жетекчилиги арыз менен кайрылып, Кызыл Токой айылынын 50 чукул жашоочусу горный шахтасына өзүн билемдик менен кирип, кен казып кеткенин айткан. Учурда ошол тургундардын автоунаалары атайын жайга киргизилип, тергөө амалдары жүрүп жатат. Шектүүлөр канча тонна кен казып кеткени такталууда. Шахта азыр милиция кызматкерлери тарабынан кайтарууга алынды. Иштамберде алтын кенин кытайлык компания иштетип келет. Бишкек жылуулук электри борборун модернизациялаган кытайлык компания ТЭЦ-ке 5,5 миллион долларга суу даярдап берүүчү жаңы цех салмай болду. Бул тууралуу улуттук энергия холдингтин башчысы Айбек Калиев билдирди. Депутаттык комиссиянын мүчөлөрүнүн айтымында цех куруу алгачкы долбоорго киргизилип, бирок кийин алынып салынган. Эми кытайлык компания цех салууну кайра колго алганы таң калыштуу дешет. Жылуулук борборундагы абалды электеген парламенттик комиссиянын бул жолку отурумуна мурдагы министрлер чакырылды. Жыйында 386 миллион доллар кредит менен 20 миллион гранттык акчанын чыгымдалышы каралып, бирок эл өкүлдөрү жарытаарлык жооп ала алышкан жок. Ал эми мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев келишим түзүлгөнгө чейин кытайлык компаниянын өкүлдөрүн тааныбаганын айтты. Депутаттык комиссия бул сапар 2013-2014 жылдары тиешелүү мекемелерди жетектегендерди чакырган, бирок алардын көпчүлүгү келген жок. Күн тартибине бир эле суроо коюлган: 386 миллион доллар кредит жана техникалык жардам түрүндө келген 20 миллион грант кандай жумшалган? Өткөн отурумда аткаминерлер тиешелүү документтер жок деп эч кимиси так жооп бере албай коюшкан. Чакырылгандардын арасынан алгачкы сөз Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоо иши башталганда энергетика министрлигин жетектеп турган Осмонбек Артыкбаевка берилди. Электроэнергияны чыгарган кубаттылыктун баары түштүк чөлкөмгө жайгашка байланыштуу. Эгер кокусунан кышында биздин ошол эки лептин бирөөсүнөн бир опорунан авария болсо, колдонуучулар электроэнергияны Бишкек шаары, түндүк областтарына электроэнергияны берүү чектелүү коркунучу туулган. Ошого байланыштуу эң чоң маселе бул базалык электроэнергияны чыгаруу станциясы куруу маселеси турат. 2010 жылдын 20 декабрдан 2012 жылдын 6 сентябрына чейин иштеген. Бул долбоор 2013 жылы 14 анан ушул жылдары ишке ашканда. Мен түздөн түз кытайлыктардан кредит алуудан алыс болуу деген позицияны карманчымын да. Финансовый институттар аркылуу алайлы, бирок түздөн түз алгандан биз алысыраак болорлу. Аябай кыска мөөнөт болчу. 20 жыл биз үчүн аябай кыска мөөнөт көрүнгөн. Проценттик ставкасы дагы кичине көбүрөөк көрүнгөн. Ошондуктан финансы министри катары мен ал жерден өзүмдүн каршы пикиримди билдиргем.
Өткөн аптада комиссия мүчөлөрү аткаминерлерге бул жолку отурумга 386 миллион доллардын чыгымдалышын ар бир пункт боюнча тактап келүү талабын коюшкан. Документтер болсо жыйын башталарга 20 мүнөт калганда келип түшүптүр. Андыктан эл өкүлдөрү отурум учурунда таанышып чыгууга мажбур болушту. Бирок бул сапарда эле чыгымдар бир сүйлөм менен көрсөтүлүп чечмеленген эмес. Андыктан депутаттык комиссиянын айрым мүчөлөрү Кытай тарапка кайрылуу жөнөтүп, бир шуруптан тарта агрегаттар канчага келгени тууралуу маалымат берүүнү суранууну керек деп чыгышты. Ошондой эле бул жолу да техникалык жардам иретинде келген 20 миллион доллар гранттын чыгымдалганын так даана билүү мүмкүн болгон жок. Ушул сумма каяктан чыккан? Электр станция жанакы иш кыла турган компания менен эсептеп чыгышып, ушул сумманы ошолор эсептеп чыгышкан. Азыр булар берген маалымат деле так болбой атат. Кыскартабыз деп көбөйтүп алдык. Көмүрдүн расходуна. Ремонтту азайтабыз деп көбөйтүп алдык ремонттун. Трансформатор канча турат десе билбейсиңер силер аны. Мен ойлоп атам, мындай да биз кредит алганда, тек задание бергенде, бизге ушул көлөмдө, ушул акчага ылайыктуу ремонт кылып берсеңер, биз ыраазы болобуз деген принцип бар да, туурабы? Азыр мен түшүнүп атам. Бизге Кытай компания даяр жанагындай момундай кагаздар менен келиптир да. Полностью перечень, китайский перечень товаров, что они сделают? Ровно на 386 миллионов. Это не наши с вами расчеты, правильно? Теперь какая ответственность организации, которая осуществляет надзор? Сколько вы ей заплатили? Мы по контракту не платили, так тебе. Почему? И платил. Тебе и платил внутри контракта. Сколько заплатила? Ну вот теперь сами подумайте. Заказчик мы, исполнитель тебе, и тебе оплачивают надзор. Это нормально вообще? Административные расходы составляют 19 миллионов 200 тысяч долларов. Конкретно, куда эти деньги были израсходованы? Просто одной статьей идет 14 миллионов 443 тысячи. Уважаемый депутат, я просто не могу ответить, потому что это EPC-контракт, он просто прописан, они эту статью как административные расходы показали. Карагечен ТЭО штеп чыкканына 3 миллион доллар. Депче. ТЭО жасал бүттүгүн. Проект иси бүтүп, энергетика министрлигине тапшырылган боюнча. Бирок адистерге карап, тийиштүү адистер, анан ага сунуш пикирлер болгон да. Ошо менен кайра иштеп чыгууга кайра жиберилген ошол ТБ компаниясына. Азыр алар ошол сунуштарды карап, ушул жылы бүтүрөбүз деп атышат. Бюджетке кирип эчтеке кирген эмес, эсеби жок булардын э сиздер. Бул акча министрлик аркылуу да өткөн эмес, ошо эле же госкомитет аркылуу да өткөн эмес. Бул түздөн түз эки чарбалык ишмердик чарбалардын ортосундагы карым катнаш болуп атат да. Депутаттык комиссиянын кийинки отурумунда 386 миллион кредит менен 20 миллиондук гранттын чыгымдалышы кайра карала турган болду. Аткаминерлер ар бир берене боюнча даярданып келүүлөрү зарыл. Ошондой эле кийинки жолкусуна электр станциялары мекемесинин мурдагы жетекчиси Салайдин Авазов да сөзсүз келсин деген талап коюлду. Акмарал Сабатар, Александр Симонов, НТС. Бишкек мэриясынын кызматкерлери мамлекетке ири көлөмдөгү материалдык зыян келтирген деп айыпталууда. Шаардык прокуратура капиталдык курулуш башкармалыгынын жооптуу адамдарына карата эки бирене боюнча кылмыш ишин козгоду. Текшерүү учурунда 2008 жылы Кара Жыгач конушундагы 91 мектептин курулушу өз убагында бүткөрүлбөсө дагы кызматкерлер жеке ишкананын эсебине 30 миллион сом которуп салышкан. Ал эми жумуш болгону 26 миллион сомго гана жасалыптыр. Мындай банктык которуулар 2009-2010 жылдары да жүргүзүлгөн. 3 жыл ичинде жеке ишкананын эсебинде 12 миллион сом мыйзамсыз жүгүртүүдө болгон. Эң кызыгы, бул менчик компания милдеттенмесин аткарып бүтө электе капиталдык курулуш башкармалыгы 2016 жылы ошол эле фирма менен 91 мектепте ремонт иштерин жасоо үчүн кайрадан 9 миллион сомдук келишим түзөт. Бирок ал ишкана эмдигиче жумушту толук жасаган эмес. Ошондой эле мамлекетке карыз болуп калган 6 миллион сомдук бюджеттик каражат кайтарыла элек. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат. Саламатта туруңуздар.